Statistikaga tayansak, биздеги чылым чеккендердин 20% жаш өспүрүмдөр түзөт экен. Бул республика аймагында 100 миңге жакын 18ге чыга элек өспүрүм чылым чегет дегенди туюнтат. Келечек муундун саламаттыгына балта чаап жаткан адатты ооздуктоо максатында өткөн жылдын июнь айынан тартып 18 жашка толо элек өспүрүмдөргө чылым менен спирттик ичимдиктерди сатууга тыюу салынган. Бул мыйзам учурда кандай иштеп жаткандыгына кабарчыбыз Миргүл Бокошова кызыгып көрдү. Тилекке каршы бул мыйзам бардык эле учурда сактала бербейт. Сатып алуучунун жаш курагы сатуучуну ойлонтуп да койбойт. Эптеп соодасы өтүп турса болгону. Чылым чегүү мындай турсун, өспүрүм балдардан спирт ичимдиктерин көтөрүп ичип жүргөнү соңку кездерде кадимки көрүнүшкө айланып бараткандай. Жашы жете элек курактагы өспүрүм балдарга спирттик ичимдиктерди саткан дүкөн ээлерине 1000 сомдон 7000 сомго чейин айыппул салынат. Эгерде ушул эле сатуучу экинчи ирет мыйзам бузса лицензиясына кол жууйт. Бул сумманы адистер 5-10 эсеге чейин көбөйтүүнү сунушташат. За реализацию алкогольной продукции лицам не достигнут. Жашы жете элек өспүрүмдөргө спирттик ичимдиктерди саткан жаранга Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык. Ал сатуучуга административдик айып салынат. 85-92 беренелерге ылайык ал жарандарга 1000 сомдон 7000 сомго чейин айып пул салынат. Спирттик ичимдиктерди саткандарды ооздуктоо менен гана өспүрүм балдарды терс адаттан сактап калуу аздык кылат. Балдардын туура жолду тандоосуна же жакшы тарбия алуусунда ата-эненин орду чоң. Ага ылайык кечки 10'дон кийин үйдөн сырткаркы жайда баласын эмне менен алек болуп жүргөнүнө кызыкпаган ата-энелердин жоопкерчилиги туурасында атайын мыйзам бар. Дети, которые находятся без сопровождения. Ата-энелер биринчиден жашы жете элек курактагы балдарын көзөмөлгө алуусу керек. Эгерде түнкүсүн ата-энесинин коштоосусуз коомдук жайларда жүргөн өспүрүмдөрдүн ата-энелерине мыйзамдын 65-ci беренесинде атайын ата-эненин жоопкерчилиги туурасында мыйзам бар. Калктын саламаттыгынан да кара курсактын пайдасын көздөгөндөргө албетте бул сыяктуу тартипке чакыруу аракети жага бербейт. Кеп сөзгө келбеген бул сатуучулардын каш кабагынан алардын мыйзамдын аткарылышына караманча каршы экендигин байкоого болот. Наркологтордун баамында чылымдан баш тарта албай келе жаткан улуу муундагы жарандардын 80% өспүрүм кезден чылымга жипсиз байлангандар түзөт. Анткени адам канчалык эрте чылым чегүүгө көз каранды болсо ошончолук андан баш тартуу кыйынчылык жаратат. Мени биринчи бул дүлүктүрөт. Дүлүктүргөндө жумушка мындай тез жумушту аткара турган болуп, бардык жумуштарга мындай акылы тез жете турган болуп сезилет. Бирок бир сааттан кийин кайра ал кайгылуу депрессияга кирет. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун билдирүүсүнө караганда ар бир 6 секунд сайын өмүрү никотинге байланган жаран каза табат. Миргүл Бокошова, Наргиза Жоробекова, Акжолай Башев, 11-канал, Ош шаары.